Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Бүгүн сатууда таза кара байыр жылкы бар. Жакшы аттын баласы деп айтышып атат. Азыр маалыматын алабыз, туугандар, өздөрүнөн сурайбыз. Марсель, ушул жерде кашка тайың боюнча маалыматты берчи толук Бул кылып. Жерде кашка таза кара байыр. Бул да кенже кулун, кенже тай. 1 жаш болду. 1 жаш болду, э? 1 жаш болду, 1 жаштан 1 ай өттү. Бул куйруктары дагы эле кулун куйрук бойдон экен да. Ошол атайын күзөбөдүк, ошо билиш үчүн. Куйруктарын кыркпадык. Соорулары мощный экен. Өтө корс. Ичип жегендери кандай буну, Марсель? Ичип жеши жакшы экен, ден соолугу жооп. Любой Мүчөлөрү нерсени. тазабы, буттары? Мүчөсү таза. Буттарын бир көрсөтүп коелучу. Жакшылап карап көрсөт. Тай курч экен, э? Өтө курч. Буттарын көрсөтүп коеюн. Туугандар, буттарын көрсөңөр болот. Көкүрөк, туяктары үч бутак экен: алдыңкы бир буту, аркаңкы бир буту. Соорулары да жакшы экен жаныбар. Баасын канча дейсиң, Марсель, бунун? Баасы 95 000. 95 000? Ооба. Кеми барбы? Кеми бар аке, түшүп беребиз. 95 000, кеми бар экен, туугандар. Кыймылдары өтө сонун экен. Таза кара байыр жылкы экен, туугандар. Кара байыр жылкы издегендер көрсөңөр болот, туугандар. Биз астына номерлер жазып калтырабыз. Ай, жаныбар, моюн башта карагыла. Көкүрөктү көрсөңөр болот, туугандар. Көкүрөктөрү дагы жакшы экен. Кыскасы, ден соолугуна жооп бересиң, ичип жешине. Жооп беребиз аке. Эй, жаныбар. Жеген ичкени теризине көрүнүп турат. Корс экен, э? Өтө корс Өтө экен, э? Ооба. Кеми барбы? Жаш бала жетелеп эле карап аткан талаада экен. 95тен кеми барбы? 95тен кеми бар, түшүп беребиз бир аз. Кыргызстан ичи жеткизүү бар, э? Ооба. Болду анда эмесе. Мына, туугандар, маалыматты алдык. Тай кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыгасыңар, туугандар.